Ассаламу алейкум, Дони Кейжи каналыбыздын көрүүчүлөрү жана мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 18 март 2026 жыл. Ушул жерде тизилип турган уйлар сатылат, туугандар. Машаллах, көз тийбесин, кунажындар өтө көп экен. Анда биз менен болуп, бирден лайк басып көрүп туруңуздар. Анда кеттик, туугандар. Ассаламу алейкум, байке. Алейкум ассалам. Жакшысызбы? Жакшы, Кудайга шүгүр. Кудай буюрса, жакшы чыгарып атасыз. Кудай кааласа, мына эми ушудан маалымат алсак, бул уй бооз экен, э? Американка. А, американка. 8 ай бооз. 8 ай бооз. 8 ай бооз. Мына жакын экен, а? Жакын. Бооздугу мына. Баштады. Көрүңүздөр, канчанчысын тууйт эми ушу? Үчүнчүсү той. Үчүнчүсүн тууйт экен. Мына жем чөп жеп атат, мынакей, ден соолуктору жакшы, э, жештери жакшы. Үчүнчүсүн тууйт, буюрса, жакын калыптыр, э. Бооздугун караңыздарчы, туугандар. Баасы канча? 370 000. Бул 370 000 сом, мынакей, туугандар. Андан кийин бул? А, черный пестрый. Бул черный пестрый, канчанчысын тууйт, байке? Үчүнчүсүн тууйт бул дагы. Үчүнчүсүн тууйт экен. Мына көрүңүздөр, желиндери коюп коюптур, э. Мынакей, киндиктериңиз. 8 ай бооз бул дагы. Буюрса, 8 ай бооз экен, туугандар. Мынакей, мына көрүңүздөр, жоон уй, чоң, караңыздар. Баасычы? Баасы 350 000. 350 000 сом. Кеми болобу? Анын сүйлөшүү жолдору бар. Сүйлөшүү жолдору бар, доставкаларын уюштуруп берет. Мына көрүңүздөр, туугандар, мынакей, эки башты тартып көрсөттүк. Эми, туугандар, видеого лайк басып, каналга катталып көрүңүздөр. Бул жер кайсыл жер болду деп турсаңыздар, мынакей, Чүй облусу, Москва району, Беловодский, Сретенка деген айылдабыз, туугандар. Андан кийин ушул уйдан баштасак, бул канчанчысын тууйт, байке? Үчүнчүсүн, швиц. Швиц, үчүнчүсүн тууйт. Канча ай бооз? 8 ай бул дагы. 8 ай бооз экен. Мына үчүнчүсүн тууйт экен. Жеп турган жерлеринен көрүңүздөр, жап жашыл бедерин жеп аткандарын карасаңыздарчы, кандай үндөр чыгып атат го, кырт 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 деп, э, туугандар. Баасы канча, байке? 260 000. Бул 260 000 сом, э. Мынакей, өзүбүздүн жергиликтүү швиц породасындагы, 260 000. Кеми болот, доставка уюштуруп бересизби? Доставка уюштуруп беребиз. Буюрса, э. Могулар бүт эле кунажындар окшойт, э, байке? Мына буяк калганы кунажын. Бүт кунажындар. Мына ушудан башталат. Канчанчы туут бул эми? Бул экинчи туут. Экинчи туут, бооз экен, э. 7,5 ай бооз. 7,5 ай бооз. Мына экинчи туут. Баасычы үш? Баасы 230 000. Мына баасы 230 000 сом. Мынакей, көрүңүздөр, келип көрүп алам дегендерге адрестерди айттык. 230 000 сом бул. А бул кайсы порода? Бул кайсы порода болуп калат? Бул сементал. Сементал породасындагы. Бул дагы жашпы? Жаш, биринчи туут. Биринчи 2 ай. туутпу? А, биринчи туут, 2 ай. Биринчи туут экен. 2 ай боозбу? 2 ай бооз. А, мына 2 ай бооз экен, таза сементал экен, э. Таза. Баасы канча, байке? Баасы 280 000. 280 000 сом. Мынакей, көрүңүздөр, мына шашпай айландырып. Бооздугу 2 ай дедиңизби? 2 ай, 2 ай. Мынакей, 2 ай экен. Охо, каретистер экен да. Мына сементал, караңыздар, туугандар. Андан кийин булар? Булар биринчи тууттар бул дагы. Булар биринчи тууттар. Биринчи туут бул дагы. Булар породасы швицпи? Швиц. Швиц породасындагы кунажындар экен да булар, э. 6,5 айдан 7,5 айга чейин. Бооздугу. Бооздугу. Бааларычы? Баалары бул экөө 220 000. Экөө 220 000ден, э. 220 000ден. Экөөү 220 000 сомдон. Мынакей, уш, булар чөпкө кызыгып, чөптү уруп атат да. Кана, мына момундай алдыларынан да көрсөтөйүн да, туугандар, көрүңүздөр, ак кулак, 220 000 сомдон бул экөөсү. А булчу, бул, байке? Бул 185 000ден. Баасы 185 000. Бул боозбу, кысырбы? Бооз, бооз. Бооз экен. Бул да биринчи туут? Биринчи туут бул дагы. Биринчи туут экен, туугандар. Мына ушундай биринчи тууттардан алам, жетелеп мал кылам дегендер болсо, экранда номер болот айкенин, чалыңыздар. Мына сементал бөлөк экен, өзүнчөчү келишкен, көз тийбесин, жоон жолпу. Баасы канча дедиңиз? 185 000. Булчу? Бул дагы 185 000, бул дагы бооз. Бул да бооз, 185 000, 6,5 ай бооз экен, э. Мына алдыларынан көрсөтөйүн, туугандар, мынакей, көрүңүздөр. Андан кийин булар? Булар. Булар да кунажындарбы? Кунажындар булар дагы. Булар да кунажындар экен. Мына, туугандар, бул боозбу? Бооз бул дагы. Канча ай бооз буларыңыз? 6,5 ай, 7 ай. 6,5 ай, 7 ай бооз экен. Мына ушундай. Баасычы? 185 000. 185 000. Түшүрүп бересиз, э, буюрса? Доставкасын. Доставкасын түшүрүп дагы берет экен байкем. Булчу, бул дагы биринчи дагы туут. Бооз. Мына көрүнүп турат, биринчи туут экен, э. Биринчи туут бул дагы. Канча ай бооз? Швицтер. Швицтер. 6,5 ай, 7 айга жете элек. 7 айга жете элек, 6,5 ай бооз. Мына туруштарын караңыздар, мынакей. Канча мунун баасы? Бул үчөө бир ценада, 195 000. 195 000ден үчөөбү. Мына мынау, бул жакыныраак окшойт бооздук. Бул жакыныраагы. 7 айга. Мына көрүңүздөр, өзүбүздүн жергиликтүү биринчи туут кунажындар экен да. Ооба. Табутта полный кете берет. Табында жүрөт э? Жүрөт. Тоо ташта жүрөт булар. Оо. Орус урпадан полный өтүп бүттү булар. Баардыгы таза. Баардыгы таза азыр. Мынакей, көрүңүздөр, ушундай жаш биринчи тууттардан издеген бир туугандар болсо, биринчи тууттар көп экен. Бүгүн чалып, байке менен байланышып, алам дегендер чалыңыздар. Үчөөнүн баасы бир. А бирден алам десе, бере бересизби? Бирден алса, 5000ге сразу эме болуп турат. Өйдөрөөк болот э, тандап алып кете берет. Ооба, кандай. Мынакей, көрүңүздөр, байкенин номерин экранга коебуз, туугандар. Мына ушулар экен, туугандар. Анда видеону жыйынтыктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Байке, соодаңызга береке берсин. Рахмат. Кимде ким алган болсо, буйруп, насип кылсын демекчибиз. Мына көрүңүздөр. Келип алам дегендерге адрес боюнча айттык: Чүй облусу, Москва району, Беловодский, Сретенка деген айылда. Мына могундай болгон уйларга жараша баалар болду, туугандар. Мына жоон жоон, мына көрсөтөйүнчү могуну алысырактан. Бул канча литр берет сүт? Бул берген мурун? Алган 25 литр гарантия. Гарантиясы менен 25 литр. Мына желиндерин көрүңүздөрбү, туугандар? Үрптө төртөөрөнөн чыкса керек э? Төрт анан. Иштейт. Иштейт. Мынакей, туугандар, чалып, байке менен сүйлөшө бересиздер, достор.